Мына ушул ат жийдеден келиптир. Башынын чоңдугун караңыздар. Сөөк бөлөк экен. Азыр мен маалыматын алып берейин. Чоң ат болот чамасы, жашы эгер жаш болсо. Нары бери бастырчы, байкайлы, анан дагы маалыматын. Ых, бери кайта бер, э. Калың болбон го мунун. Иним, эми маалыматын берели токтотуп туруп. Ака, бунун теги детдом, мен туурусу базардан эле алгам. А? Эң тур, молодец. Өзүңүз айткандай. Бирок 20-20 тавросы бар экен. Жашы кандай? Жашы кунан экен, мына. Палбан экен, эй. Чоң экен анда кунан болсо. Мына, ака. Иш билгендер көрсөңүздөр болот. Иним, бою канча чыгат? Ой, билбейм, ака, кунандын чоңу да. Чоң экен, а? Ооба. Тарбиясы кандай, жакшыбы? Тарбиясы жакшы, ака. Күздө малга минди, кезди бир нерсе. Армияны көрдү, ака. Молодец. Иним, баасы канча, иним? Баасы 200 000. 200 000, кеми барбы? Кем болот, ака. Болду, эсеп. Номурду айталы. +996 550 550 55 55 50 50 60. 63. WhatsApp прямой барбы? Прямой, телеграмдан бери бар. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Туяктары, омуроосу, маңдайы. Бирок чоң экен кунанын. Арт жагы, туяктары да кара экен. Керек бийик, бели соор. Нар жак айдачы. Арт жагы чаткак. Кайта бер, балам. Бурулгандары жакшыбы? Оңго солго жакшы экен. Болду. Болду, жарайт, иним. Ушул кунан өспүрүм каерде болот? Жийдеде болот. Жийде айылында. Болот.